Жээнге карата кандай мамиле жасалат? Босогого отургузбайт. Дасторкон четинде кыздын балдары эркек баланыкына караганда төр жактан орун алат. Эл арасында жээндин алдына төшөк салынбаса, тайлары кембагал болуп калат деген түшүнүк жашаган. Устукансыз калтырбайт. Жээндин өзүнүн шыбагасы болот. Жашы кичүү болсо да, жээнге сөзсүз устукан тартылган. Жээнди жер каратпайт. Кыздын балдарынын көзүнчө «Жээн келгенче жети бөрү келсин», «Жээн эл болбойт, желке тон болбойт» деген сөздөрү айтууга болбойт. Энчисиз кетирбейт. Жээн тайларына биринчи жолу келгенде сөзсүз ага мал ыроолонот. Анысын да бирөөдөн жетелетип жибербей, өз колуна же ата энесине дароо берген. Кагып силкпейт, таарынтпайт. Эркек баланын балдарын чоң ата, чоң апалары «Качпас кара уулум» деп какыс кукус деле кылып коет. Ал эми жээндерди конок катары көрүп, таарынтып албайлы деп аяр мамиле жасаган. Интернеттен алынган.